Саламатсыздарбы, менин каналымдын көрөрмандары жана катталуучулары! Кирип келген кышыбыз кандай өтүп атат? Кимиңиздер ден соолукка эмне менен кам көрүп атасыздар? Ар убакыт мен сиздер менен өзүмдүн видеолорум аркылуу байланышып тургандыгыма кубанычтамын. Бүгүн мен сиздерге айта турган моундай кичинекей гана продукция, бул алоэ гигиенический помадасы. Бул бесцветный эле, просто гигиенический помада. Мунун негизи ооздун, жанагы эриндин жарылганы, герпес деп коет да, мындай учук чыккан учурда же болбосо могу эки чекесиндеги кээ бир адамдарга мындай жара сыяктуу болуп чыгат. Ушундай учурларда колдонсоңуздар, аябагандай бат жардам берет. Андан сырткары буну бизде көбүнчө чөнтөк аптечкасы деп айтабыз, анткени себеби же болбосо карманный аптечка деп айтабыз. Жол полдо баратканыңыздарда кичинекей кесик болсо же чиркей чакса, кумурска чакса, колуңуздарга ошол кайсыл жериңиздерди чакса, ушул нерсени шыбай салсаңыздар, аябагандай жакшы жардам берет. Эгер өтө чоң эмес күйүүгө дагы колдонсоңуздар болот. Анан муну акыркы учурда бизде аялдар көбүнчө женский жактарга колдонот. Кыштын күнү жанагындай эми бизде женский жактан кайсыдыр бир деңгээлде шамалдап калганда, кычышып же дагы башка проблемалар болуп атса, ошондой учурда муну женский жакка дагы колдонушат. Анан эң көп муну дагы геморройго колдонушат. Канап бараткан геморройго дагы свеча кылып салсаңыздар, укмуштуудай сонун жардам берет. Өзү кичинекей, моундай, аткарган кызматы аябагандай чоң. Алоэнин негизинде жасалган табигый гигиенический помада. Баасы дагы баардыгыңыздарга жарамдуу, баардыгы көтөрө алат мунун баасын. Андыктан колдонуңуздар. Ар бириңиздердин чөнтөгүңүздөрдө жүрсө, эч качан өкүнбөйсүздөр демекмин. Жана ушул кичинекей эле гигиенический помада менен өтө чоң бизнес кылсаңыздар болот. Мунун артында аябагандай чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Буну менен сиздер көптөгөн саякаттарга барсаңыздар болот, муну менен сиздер чоң ден соолуктарды тапсаңыздар болот, бул продукциялар менен кошумча киреше тапсаңыздар болот, жашоо стилиңиздерди 180 градуска өзгөртсөңүздөр болот. Кантип десеңиз, анда менин сөзсүз түрдө WhatsApp номериме жазыңыз, ошол жактан кенен маалымат ала аласыз. Менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Менин атым Максат. Каналыма жаңыдан катталган адамдар, кош келиңиздер! Бул каналдан сиздер бизнес жөнүндө жана ошондой эле алоэ гүлүнүн жана балдын негизиндеги жасалган табигый продукциялар боюнча, сулуулукка кам көрүү боюнча, ден соолукка кам көрүү боюнча эң сонун маалыматтарды алып тура аласыздар. Көрүшкөнчө, достор, саламатта болуңуздар, каналга катталууну унутпаңыздар.